Sayın Büyükelçilerimiz, Sayın Rektörümüz, Sayın Rektör Vekilimiz, saygıdeğer konuklar, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 85. Yılı münasebetiyle düzenlediğimiz 10 Kasım Atatürk Anma Programı'na hoş geldiniz. Урматтуу элчилерибиз, урматтуу ректорубуз, урматтуу биринчи проректорубуз, кадырлуу конокторубуз жана сүйүктүү студенттер! Түркия Республикасынын негиздөөчүсү, улуу жол башчы Мустафа Кемаль Ататүрктүн дүйнөдөн кайтканынын 85 жылдыгына карата уюштурулган эскерүү иш чарасына кош келипсиздер. Sizleri Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla vatanı uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve milli marşlarımızı okumaya davet ediyorum. Сиздерди Мустафа Кемаль Ататүрктү эскерүүгө, андан соң эки өлкөнүн мамлекеттик гимндерин аткарууга чакырабыз. Sayın konuklar, Rektör Vekilimiz Doktor Sayın Baktı Kalan Beyakaba konuşmalarını yapacaklar. Buyurunuz hocam. Алгачкы сөз биринчи проректорубуз, экономика илимдеринин кандидаты Каламбекова Бактыгүл Рыспаевнага берилет. Урматтуу толук жана айбарымдуу элчи, урматтуу ректор, ректор жардамчылары, декандар, профессорлор, кымбаттуу студенттер! Бүгүн биз мына боордош жана дос Түркия Жумуриятынын негиздөөчүсү, туңгуч президенти, эл аралык сурамжылоо менен баалоонун натыйжасында 20-кылымдын лидери катары таанылган Мустафа Кемал Ататүрктүн дүйнөдөн кайтканынын 85 жылдыгына туш келген 2023-жылдын 10-ноябрында эскерүү аземинде отурабыз. Баарыңыздарга урмат менен салам айтам. Мына, 85 жыл айтканга оңой. Бул киши дүйнөдөн кайтканына 85 жыл толгону менен, мына ушул өткөн мезгил ичинде төрт муун, элдин төрт мууну жаңырды, төрт муун жаштар өсүп жетилди. Ал эми биз кечээ жакында белгилеген, баарыбыз боордош түрк туугандарыбыздын кубанычын тең бөлүшкөн Түркия Жумуриятынын түзүлгөнүнүн 100-жылы эсибизден кете элек. Мына бул жыл ушул юбилейдин астында өтүп атат. Жыл башталгандан бери ушул юбилейге карай утурлай иш чаралар өтүп келди. Мына 2-3 күн мурда ичинде болгон шарттарга ылайык белгиленди, баарыбыз катыштык. Айтайын дегеним, ушул жумурияттын өзү 100гө чыкты, бир кылымды каратты. Бүгүнкү эскерүү мына ушул жагынан алып караганда, мурдагыларга караганда башкача, өзгөчө. Себеби азыркы учурда биз тааныган Түркия дүркүрөп өскөн экономикасы, маданияты, илими, заманбап кадрлары менен дүйнөлүк аренада татыктуу ордун ээлеп, өркөн өскөн мамлекеттердин катарына кошулду. Бул бизди боордош, тектеш эл катары дайыма сыймыктандырат, кубандырат. Ататүрктүн жана анын куралдаш жолдошторунун иши ушул маалга чейин жашап жатканын биз Түркия Жумуриятынын бүгүнкү жетишкен, өлкөнүн ичиндеги жана эл аралык аренадагы бүт ийгиликтеринен көрөбүз. Аны биз угуп да келебиз, окуп да келебиз, көрүп да келатабыз. Бул мамлекеттин келечеги кең экендигине ишенебиз, кең болушун тилейбиз. Мунун баардыгы Ататүрктүн жана анын куралдаш жолдошторунун баштаган улуттук боштондук кыймылынан ушу республика курганга, империянын ордунда президенттик республика курганга чейин жеткен улуу күрөшүнүн натыйжаларынын күбөлүктүү экендигин, анын ушул маалга чейин кынтыксыз жашап келгенин, анан Кудай буюрса, мындан ары да жашай бере турганын көрсөтөт. Аларды биз, бүгүнкү муундун өкүлдөрү катары, мына эскерүү күнүндө биз Ататүрктү өзүбүз көргөн жокпуз, түздөн түз тааный алган жокпуз. Биз бирок Ататүрктү тааныгандарды көрдүк, алардын балдарын, неберелерин тааныдым мен. Мисалы, мына ушул өзүн көрбөсөң дагы, өзүн көргөндөй, тааныгандай боло турган тарыхый инсандар болот. Мына ошолордон бири мына Мустафа Кемал Ататүрк, боордош түрк элинин эң сыймыктуу, жалпы эле түрк дүйнөсүнүн сыймыктуу чыгаан залкарларынын бири. Ал кишинин эмгеги, мына биз айткандай, эң негизги эмгеги биз көрүп, таанып, биз достошуп, биз кол кармашып 21-жылдын кылымга кирген Түркия Республикасы болуп эсептелет. Түркия Республикасынын түбөлүгү бекем болсун деген тилекти айтабыз. Түркия Республикасы жашап турган мезгилге чейин Ататүрктүн жана анын куралдаш жолдошторунун иши дайыма жашай берет, жаңылана берет, улана берет деген ишеничтер бар. Биз да ошолорго кошулсак болот деген ойдомун. Мен бүгүнкү эскерүү күнүндө ушул сиздердин алдыңызга чыкканда ачылыш сөздө деле эмнени айтсам болот деген ойлорду ойлодум, бир көп ойлор келди да. Бирок ошолордун ичинде мен эки эле нерсени айткым келип атат. Биринчиси, биз Ататүрктү жана мен айткандай бир жол башчы, кемеңгер, мамлекет түзгөн киши катары, анан ошол мамлекетти негиздеп, түптөп, өзүнүн жолдоштору менен кошо, анан ошого жол салып, анын бүт системасын куруп кеткен, бул тартышылгыс нерсе. Бирок Ататүрк мына дүйнөдөн кайтканына 85 жыл толду, буюрса 100 жыл толот, 200 толот. Ушундай эме, бул мезгил өтүп турган маалда ошол жылдарда да эскериле берет. Ошол шарттагы ошол муундар кандай эскерип атканын биз билбейбиз. Бирок биз бүгүн мына Түркия Жумуриятынын дүйнөлүк аренага чыгып, дүйнөлүк аренада жана бир гана өзүнүн татыктуу ордун ээлеп гана эмес, дүйнөлүк чоң маселелерге сунуш киргизип, ошолорду дүйнөлүк маселе чыгарбай, маселеге себеп болбой, маселеге чечим издеген, маселенин ажарын ачкан же болбосо натыйжасын бере турган бир сунуштар менен келген мамлекет катары тааныйбыз. Биз муну сыртынан карап сыймыктанып да турабыз, колдоонго да аракет кылып атабыз. Боордош бир элдердин арасында, ошолордун жанында. Бирок Ататүрктүн эскерүү күнүндө мен эки нерсени айтайын дедим. Бирөөсү бул мамлекеттүүлүк теориясы жөнүндө. Ошол алкагында алып карасак, бул кишинин түзүп кеткен мамлекети улуттук мамлекет, эң чоң империянын урандыларынан урап бараткан жеринде националдык, улуттук мамлекетти түптөп чыгуу кандай мүмкүн болорун көрсөткөн жагынан илимий жана практикалык, прикладдык дейбиз да, мааниси өтө чоң. Биз ушул теориянын арканын алып караганда, мына бүгүнкү күндө глобалдашкан же глобализациянын, кээ бирлер айтып атат, деглобализация башталды деп атат. Глобализация бул эле өзү тарыхы тереңге кеткен экен, бул дагы качанга чейин улана берет, биз аны айта албайбыз. Бирок ушул азыр бизди кызыктырган тарабы глобализациянын мына адам баласы ойлоп тапкан да, орто жанаша жашоонун негизги форма, институционалдык формаларынын бири болгон мамлекет, улуттук мамлекетти бүгүнкү бар болушуна, эртеңкисине мындай бир чектер коюп атканы, же экинчи жагынан баягы этникалык, улуттук, диний, маданий баягы бир өзүнүн. Кимдигин, өздүгүн, мендигин издеп аткан элдердин жалпы улуту, дини, башкасына карабай баарын бириктирген улуттук мамлекеттин ичинде деле өзүнүн баягы ким экенин издеген сезимдер күчөп атканы менен айырмаланып атат. Мына ошол учурда мамлекеттик, улуттук мамлекеттин тагдыры бүгүнкү күндө ар түрдүү көз караштарга түрткү болуп атат. Ушундай маалда мына тарыхый кандай гана шарт болбосун, өзүн сактап, өзүнүн ажарын ачып, жакшы жактарын, мурда колдонулбаган ички резервдерин ачып, түркчө айтканда, аякта туруп турган, бекем турган Түркия Жумуриятынын националдык, национальный государство, улуттук мамлекеттин үлгүсү бул мына глобализациянын чакырыктарына карата ошого кыйналып жаткан бул дүйнөдө үлгү бойдон, маяк бойдон калат деген ойду айткым келет. Экинчиси, тарыхтагы личносттун ролу деген теория бар. Бул али кандай гана ревизияга учураса дагы, өзүнүн маанисин жоготпогон нерсе. Себеби мунун объективдүү тараптары да бар. Личность ким? Мына тарыхый личностьтор, Ататүрккө окшогон, анын куралдаш жолдошторуна окшогондор, булар өзүнүн заманында башкаларга караганда ошол замандын керектөөлөрүн, муктаждыктарын, талаптарын баарынан эртерээк, тереңирээк, кененирээк, тагыраак, толугураак түшүнүп, кандай иш чараларды ишке ашырыш керек, кандай кадам жасаш керек, башкаларга жол көрсөтүп, ошонун каражаттарына ошол максатты коюп, улутка, өзүнүн элине идея берип, пикир берип, ошого жетелей алган кишилер болот. Булардын иши ошон үчүн түбөлүктүү болот. Булардын айырмачылыгы мына ушунда турат: алардын башкалардан эртерээк көрө билиши, узагыраак көрө билиши. Мына Ататүрктүн көрөгөчтүгү, кемеңгерлиги мына ушунда турат. Анын жалгыз киши, жалгыз дарак бак болбойт, жалгыз киши бир нерсени жасашы кыйын, бирок бирөө өзүнүн көкүрөгүн отко тосуш керек. Артынан ошо өнөктөштөрү, пикирдештери, санаалаштары колдогон үчүн, эли колдогон үчүн мына ушул улуттук боштондук кыймылы ошол шартта, мына дүйнө жүзүндө биринчи дүйнөлүк согуш болуп, дүйнөнүн ар тарабы ыдырап турган мезгилде, өзгөчө Осмон империясы ыдырап турган мезгилде, ушундай түптүү өзү мамлекеттүүлүктөрдүн тарыхынан алганда, ошол Анатолиядагы 17-мамлекеттик курушу мына өзүнүн көзү өткөндөн кийинки бир кылымга чейин жашап турган мамлекеттин турушу, бул аны ар жагынан алып караганда, ошол тарыхтагы бир личносттун ролу канчалык чоң экендиги, анын жасаган ишинин түбөлүктүү экендигин көрсөтөт. Ошол Түркия Жумуриятынын түбөлүгү бекем болсун, Ататүрктүн арбагы ыраазы болсун, өзүнүн урпактарынан, жаткан жери жайлуу болсун. Биздин бүгүн эскерип айта турган жакшы сөздөрүбүз, окуй турган дубаларыбыздан пайда болгон сооптор анын рухуна жетсин, сообуна сооп кошсун. Мына ушундай жакшы тилектер. Ал эми Түркия Жумурияты өркүндөп өсө берсин. Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы түбөлүк достук чындыгында түбөлүк болсун. Ошол достуктун, биздин жетекчилерибиздин койгон алдыга койгон аруу максаттары ишке ашышында бизге түшкөн тарабы бар болсо, аларды аткарууга бизге дагы мүмкүнчүлүктөр берилсин. Силерге баарыңыздарга ден соолук, аманчылык каалаймын. Түркия менен Кыргызстандын ортосундагы достуктун бекемдей беришин каалоо менен, Ататүрктүн бүгүнкү эскерүү күнүн ушундай жакшы сөздөрдү айтуу менен, жакшы нерселерди эскерүү менен өткөрөбүз деген ишеничти билдиргим келет. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Биринчи проректорубузга терең ыраазычылык билдиребиз. Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Alparslan Ceylan'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Анда эмесе кезектеги сөз ректорубуз профессор Алпарслан Жейланга берилет. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli büyükelçisi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilcisi, rektör vekilim, rektör yardımcılarım, Asika Türklerinin dernek başkanı, değerli hocalar, Kıymetli konuklar, hoş geldiniz. Söz Atatürk olunca söyleyecek çok söz var. Ama ben korsan bir bildiri sunmak yerine panelistleri dinlemeyi tercih ediyorum. Ancak birkaç hususun altını da çizmeden edemeyeceğim. Netice itibariyle bir tarihçi olarak tarihe not düşmüş hususlardan bir ikisinden bahsetmek gerekir. Biz inanıyoruz ki küntüm turaba, her nefis ölümü tadacaktır. İnsanlar yaşar ve ölürler. Önemli olan geriye bıraktıkları izlerdir. Mustafa Kemal Atatürk yaşadı ve öldü. Fikirleri, idealleri Türk milletinin önünü aydınlatmaya devam ediyor. Türk milleti açılan Cumhuriyet'in kutlu yolunda ilerlemeye devam ediyor. Bu ruh Kuvayi Milliye ruhudur. Bu ruh dün var olduğu gibi de önümüzdeki yüzyıllarda devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutladık. 100. yılın nice yüzyıllara fırsatlar oluşturacağına eminiz. Anadolu coğrafyasında doğan Cumhuriyet'in diğer Türk Cumhuriyetlerine de örnek teşkil ettiğini, bugün şanla ve şerefle kutladığımız 6 Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını kutluyor ve devam ediyoruz. Nice Türk Cumhuriyetlerine diyoruz. Kıbrıs'ımız bizim göz bebeğimiz. İnşallah yakın bir tarihte Kıbrıs Cumhurbaşkanımızı üniversitemizde ağırlayıp ve Fahri Doktor'a kendilerine takdim edeceğiz. Kurtuluş mücadelesinin çok da kolay olmadığını biliyoruz. Hasta adamı paylaşmak için bütün devletler sıraya girmiştiler. Balkanları kaybettik, Orta Doğu'yu kaybettik, pek çok şeyi kaybettik, Kafkasları kaybettik. Ama bir şeyi kaybetmedik, ümidimizi kaybetmedik. Geleceğe olan ümidimizi hep diri tuttuk. Bu da geçmişten aldığımız milli devlet, milli bir millet olma kimliğini, tarih şuuru, manevi şuur ve dil şuuruyla günümüze kadar taşıdık. Atatürk'ün en çok sevdiği şairlerden biri hiç şüphesiz Namık Kemal'dir. Namık Kemal'in çok güzel mısraları var. Aslında Atatürk'e de feyiz vermiştir. Felek her türlü esbab-ı cefasını toplasın gelsin. Dönersem kahveyim millet yolunda azimetten. Evet, Atatürk de azimetten ve kahpeliklere rağmen dönmemiştir yolunda. Bu bizim için bir önemli vurgudur. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını çizildiğinde Kuvayi Milliye ruhuyla aynı hız ve aynı şekilde tarihi çalışmalarına devam etmiştir. Bu çalışmalardan biri hiç şüphesiz Hatay meselesiydi. Hatay meselesi Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına katılmıştır. Bazen yurtta sulh, cihanda sulhu, yani dünyada barış, yurtta barışı Atatürk'ün sözünü yanlış değerlendiren insanlar olmuştur. Eğer Atatürk bunu bugünkü Türkiye sınırları içerisine hapsetmiş olsaydı Hatay'da ne işi vardı? Hatay'ın kutsal bir Türk toprağı olduğunun bilinciyle mücadelesini verdi. Yine şunu ifade edelim. Türkiye ve Türk milletinin sınırları Anadolu coğrafyasıyla sınırlı değildir. Türk milletinin sınırları Çin Seddi'nden Adriyatik'e kadar 12 milyon kilometre kare ve 300 milyon Türk halkıdır, Türk halkıdır. Atatürk'ün mirasları saymakla bitmez. Bunlardan en önemlisi Türk Tarih Kurumu'nu kurmuştur. Tarih bilincinin oluşması için. Birkaç gündür ve kısa bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanımız Sadır Bey'in gözetiminde yapılan Türk Dünyası Dil Çalışması Kurultayı, burada ifade edilen sözler bunun ne kadar kıymetli olduğunu ortaya koymaktadır. Yine Türk Dil Kurumu'nun kuruluşu, Türk Tarih Kurumu'nun kuruluşu kadar kıymetli ve özeldir. Bütün bunların temel noktası bizim ufkumuzu açmaktır. Zaten bu konuda Mustafa Kemal Atatürk, Sovyetler Birliği bir gün dağılacaktır. Biz kardeşlerimizle buluşacağız. Bugüne hazırlık yapmamız gerektiğini ifade etmiştir. İşte Türkiye Cumhuriyeti bu hazırlıkları yine miras olarak almış ve devam etmiştir. 12 Kasım 2021 tarihinde Sultanahmet'te Türk Devletler Teşkilatı kurulmuş ve bu miras burada tecelli etmiştir. Gaspıralı İsmail dilde, işte, fikirde birlik ifade etti. Biz dilde birliği sağlamak için çok çaba sarf ediyoruz. İnanıyoruz ki bu gerçekleşecektir. Bunun en önemli kurumu da hiç şüphesiz Manas Üniversitesi'dir. Manas Üniversitesi'dir. Biz Manas Üniversitesi olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıkmaktayız. Bu miras tıpkı Manas Üniversitesi olarak Metehan'ın mirasına sahip çıkmak gibidir. Bu miras Alparslan'ın mirasına sahip çıkmak gibidir. Bu miras Fatih Sultan Mehmet'in mirasına sahip çıkmaktır. Bu miras Mevlana'nın, Yunus Emre'nin mirasına sahip çıkmaktır. Bu miras Manas'a sahip çıkmaktır. Bu miras Cengiz Aytmatov'a sahip çıkmaktır. İşte bu bütün unsurlar, saydığımız ve sayamadığımız unsurlar bizim mirasımızdır. Ortak mirasımıza sahip çıkmak elbette hepimizin görevidir. Bu duygu ve düşüncelerle rahmete giden, başta Atatürk olmak üzere bütün geçmişlerimizin, bütün şehitlerimizin, bütün kahramanlarımızın ruhunun şad olmasını diliyorum. Bir de bir teşekkür borcumuz var. O da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'dir. Biliyorsunuz 2020 yılında Azerbaycan Karabağ Zaferi'ni kazandı. 44 gün süren savaştan sonra öz topraklarına sahip çıktı. Bunun tarihi 10 Kasım'dır. Ama İlham Aliyev bunun Atatürk'ün ölüm yıldönümü olduğu için 2 gün önceye çekerek 8 Kasım'da Zafer Günü'nü Azerbaycan'ın kutlamayı kabul etti ve 8 Kasım'da bu zafer kutlanmaktadır. Azerbaycan'ın bu vesileyle kahramanlık destanı yazdığı düz dağların yalçın kayalarına tırmanarak elde ettiği zaferi kutluyoruz. Türk milletinin hangi zor şartlarda nice zaferler kazandığını biliyoruz. Özellikle Azerbaycan'ın da bu zaferini kutluyoruz. Bu hatır içinde, bu kardeşliği içinde İlham Aliyev Cumhurbaşkanımıza saygı ve sevgilerimi sunuyoruz. Evet, Türk milletinin hasleti ve kimliği kaybolmamıştır. Sultan Alparslan, Malazgirt'te mağlup ettiği Romen Diyojen'i bir imparator gibi karşıladı. Ama yine bir şey var. 9 Eylül'de Atatürk İplikçizade konağına gittiğinde yere serilmiş olan Yunan bayrağını gördü ve onu kaldırdı. Türk milletinin bu hassasiyetleri bugün de devam ediyor. Evet, Yunan bayrağını yerden kaldırıyor ama daha önce İzmir'i işgal eden Yunan kralı Türk bayrağını çiğneyerek geçmişti. İşte milletler arasındaki fark bu. Evet. Devam edelim. Aynı kanı görüyoruz. G9 zirvesinde yerdeki bayrağı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan alarak cebine koymuştur. Bunu tekrar tekrar ediyoruz. İşte Türk milletinin kimliği ve kişiliği budur. Bunu kaybetmesin Rabbim. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederiz Sayın Rektörüm. Ректорубузга терең ыраазычылык билдирүү менен бүгүнкү иш чараны уланталы. Değerli konuklar, 10 Kasım Atatürk'ü anma programımız, Türk Dünyası sanatçımız, Güzel Sanatlar Fakültemizin öğretim görevlisi Sayın İrfan Gürdal'ın mini dinletisiyle devam ediyor. Кадырман коноктор, эскерүү иш чарасынын алкагында түрк дүйнөсүнүн белгилүү ырчысы, көркөм өнөр факультетинин окутуучусу Ирфан Гүрдалдын чакан концертине кезек берилет. Bülbülüm altın kafeste, öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğim. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam, ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Bülbülleri haralatır, aşıkları zar ağlatır, aşıkları zar ağlatır. Ben feleğe eylemişim, beni her bahar ağlatır, beni her bahar ağlatır. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam, Sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ya bre dost, bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Ah, bir tarih boyunca onurunda, kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. Hey gök yayın, ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Zencinin hasmı rüyada değil, topun namusundan görenlerindir. Zencilerin hasmı rüyada değil, topun namusundan görenlerindir. Sayın konuklar, her yönüyle Atatürk'ü anlatacağımız panelimize geçiyoruz şimdi de. Panel başkanımız Profesör Doktor Sayın Recai Doğan'ı ve panelistlerimiz basında Atatürk konulu konuşmasını yapmak üzere Profesör Doktor Sayın Mehmet Sezai Türk, Atatürk'ün sanat anlayışı konulu konuşması için Profesör Doktor Sayın Çağatay Akengin'le komutan, devlet ve fikir adamı olarak Atatürk konulu konuşması için yardımcı doçent doktor Sayın Roza Dukluva'yı davet ediyorum. Урматтуу коноктор, иш чараны ар кыл аспектте Ататүрк темасындагы жыйын менен улантабыз. Жыйындын модератору профессор Рижаи Доан, ал эми баяндамачылар профессор Мехмет Сезаи Түрк басма сөздө Ататүрк темасында, профессор Чаатай Акенгин Ататүрктүн көркөм өнөр жөнүндө ойлору темасында жана ошондой эле доценттин милдетин аткаруучу Роза Абдыкулова капитан, мамлекеттик ишмер жана ойчул катары Ататүрк темаларында баяндама жасашмакчы. Sayın Büyükelçilerim, kıymetli rektörüm, sevgili katılımcılar, Ulu Önder'in vefatının 85. yılı münasebetiyle üniversitemiz Türk Uygarlığı ve Uygulama Merkezi tarafından düzenlenen her yönüyle Atatürk'ü konulu paneli açıyorum. Ulu Önder'i, onun zatında şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ulu Önder, büyük ölülere matem gerekmez, yas gerekmez. Onların fikirlerine bağlılık, onların fikirlerini anlamak önemlidir der. Zannedersem Hamdullah Suphi'nin hatıratında okumuş olmalıyım. Ulu Önder'in bu sözünü 1933'te yapmış olduğu bir konuşmasında şöyle açıklıyor. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni yaşam ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim girişimlerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Büyük adamları büyük yapan, içinden yetiştikleri toplumun kalbinde ebedi kılan fikirleridir. Bu anma günleri Türk toplumunun, milletinin içerinden çıkarttığı, Cumhuriyeti bize emanet eden Mustafa Kemal'i anlamaya dönüştürdüğümüz zaman gerçekten o anlam ve ifadesinin ötesinde daha büyük bir anlam ve vizyonlar ifade edecektir. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ulu Önder'in vefatı başta Türkiye'de olmak üzere Türk halkını büyük bir üzüntüye gark etmiş. Türk dünyası, halkları onun apansız gidişiyle sarsılmış ve onun vefatı bütün dünya basınında geniş bir yankı uyandırmıştır. İzin verirseniz ilk sözü üniversitemiz rektör yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Sesai Türk hocamıza vermek istiyorum. Hocamız bizlere basında Atatürk konulu konuşmasını sunacak. Sayın Hocam, buyurun. Sayın elçiler, sayın rektörüm, değerli hocalarım, değerli konuklar, sevgili arkadaşlar, öğrencilerimiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İsimler vardır, insanlar vardır. İsimleri yaşları kadardır. İnsanlar vardır, isimleri tarihe damga vurur. Yüzyıllar boyunca hatırlanır. İşte Atatürk o isimlerden bir tanesi. Bugün sizlere pek bilmediğiniz Atatürk'ten bahsedeceğim. Evet, Atatürk büyük bir kahramandı. Atatürk iyi bir siyasetçiydi. Atatürk devrimciydi. Atatürk eğitimciydi. Ama Atatürk aynı zamanda çok iyi bir gazeteciydi. Bugün sizlere Atatürk'ün gazeteciliğinden bahsedeceğim. Evet, konu başlığımızda bir kahramandan, bir komutandan ötesi. Bizim üniversitemiz gibi. Değerli arkadaşlar, değerli konuklar, Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Bu söz benim için öyle önemli ki, Ankara'dan gelmeden önce odamın, yani oturduğum koltuğun arka tarafına çerçevelettirdiğim bir söz. Ne diyor Atatürk? En büyük hayalim Ankara'da basılan bir gazetenin Türkiye'den Uygurlara kadar tüm Türkler tarafından okunup anlaşılmasıdır. Evet, bu görüşle ben gelmiştim, o görüşle devam ediyorum. Evet, Atatürk iyi bir gazeteciydi dedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün gazetelere ve gazeteciliğe olan ilgisinin altında aslında toplumu doğru bilgilendirme, kamuoyu oluşturma, kitleleri yönlendirme hususunda basının rolünü iyi bilmesiyle beraber iyi hitabeti ve yazmaya olan ilgisi yapmaktadır. Mustafa Kemal'in basına olan bu ilgisi öğrencilik yıllarında henüz genç bir harbiye öğrencisiyken Bazı arkadaşlarıyla birlikte bir dergi çıkarmasını sağlamıştır. Bu dergi okulun dört duvarı arasında kalacaktı. Ancak öylesine bir etki yarattı ki pek kısa bir süre sonra imparatorluğun her köşesine yayılacak olan subay adaylarına özgürlük fikrini aşıladı. Dergi, Harp Akademisi 1. sınıfının yanında veteriner subaylarına ayrılmış bulunan odada gizlice hazırlanmıştı. İlk Atatürk'ün gazeteciliği böyle başladı. Sonra Mustafa Kemal'in gazetecilik merakı Minber gazetesi ortaklığıyla daha ciddi bir merhaleye taşındı. Gazetenin çıkış hazırlıkları 1917 yılında başlamıştı. Aynı yıl Atatürk 7 Ekim'de 7. Ordu'dan istifa ederek İstanbul'a dönmüştü. Halep'te satılan Atatürk'e ait tayların ondan gelen parayla, elde ettiği parayla Minber gazetesine Atatürk ortak oldu. Minber gazetesi hemen her sayısında adalet, özgürlük ve eşitlik ilkelerini savunmakta, özellikle basın özgürlüğü üzerinde önemli durmaktadır. Mustafa Kemal'e ait bir imzalı yazı bu dergide, bu gazetede yoktur. Fakat Mustafa Kemal'e birçok aktüel haberi, röportajı, kendi mektuplarından alıntılar ve aktarmalar Minber gazetesinde yer almıştır. 1918 yılına kadar da Minber gazetesi 22 Aralık 1918'e kadar da devam etmiştir. Yaklaşık 51 sayı çıkarmışlar. Atatürk gazete işinin peşini bırakmamış, Sivas'ta milli mücadelenin sesi olacak bir gazete daha çıkarmıştır. İrade-i Milliye. Bu gazete, Heyet-i Temsiliye'nin Ankara'ya gelmesinden sonra da Hakimiyet-i Milliye ismiyle yayın hayatına devam edecektir. Anlaşılacağı gibi her iki gazetenin de adı Atatürk'ün demokrasi özlemi ve inancını yansıtmaktadır. Artık milli mücadele yıllarında kurtuluş için savaşırken dış dünyadan da habersiz kalmış olan ülke ve dünya olaylarından haberdar edilmesi, özellikle Kurtuluş Savaşı'nın dünyaya bildirilmesi, dünya kamuoyuna doğru bilgilendirme yapılabilmesi, ayrıca İstanbul'un düşmesi sebebiyle, düşman işgali sebebiyle oradaki olumsuz tutumları engelleyebilmek adına 6 Nisan 1920 yılında gerçekten o günlerde biliyorsunuz dünyada 5 büyük haber ajansı var. O haber ajanslarını dahi çok etkileyecek bir haber ajansı kurulmuş. 6 Nisan 1920 Anadolu Ajansı'nın kuruluşu. Sadece yurt dışı için mi yapılmış bu? Hayır, yurt içi için de yapılmış. Mustafa Kemal Paşa imzalı Anadolu Ajansı'nın kurulduğuna ilişkin genelge günümüz Türkçesiyle şöyle: İslam'ın can evi olan Osmanlı Saltanatı merkezimizin düşman işgaline geçmesi, bütün ülke ve ulusumuzun en büyük tehlikeyle karşılaşması sonucu olarak bütün Rumeli ve Anadolu'nun giriştiği ulusal ve kutsal savaşım sırasında Müslüman kişilerin iç ve dış en doğru havadisle aydınlanmalarının zorunlu bir gereksinimi olduğu önemli göz önüne alınmış. Bunun sonucu burada en etkili kişilerden oluşan bir özel kurul yönetiminde Anadolu Ajansı adı altında bir kurum kurulmuştur. Anadolu Ajansı'nın en hızlı araçlarla vereceği havadis ve bilgi aslında temsilciler kurulumuzun belgeli ve asıl kaynaklarının sonucu olacağı için bu ajans bildirimlerinin oraca ve özellikle müdafaa-i hukuk örgütümüzce seçilecek caddelere ve toplanılacak yerlere asılması, dağıtılması, dahası bucak ve köylere kadar ulaştırılması yolunda olabildiğince çok yayınlanabilmesi için ivedili düzenlemeler yapılması sonucunda bilgi verilmesi önemli rica olunur. Anadolu Ajansı'nı da Halide Edip adı var ve Yunus Nadi'ye bu görevi vermişti Atatürk. Tabii biz radyonun da Atatürk tarafından kurulduğunu muhtemelen çok az biliyoruz. Radyo, gazete ve mecmualarla kıyasla o dönemde en hızlı araç, en hızlı bilgi aktaran araç. Dünyada ilk radyo yayınları, düzenli ilk radyo yayınları 2 Kasım 1920'de, aslında 1910'dan itibaren yayınlar başlanmış ama 2 Kasım 1920'de düzenli radyo yayınlarına başlanmış. Türkiye'de nasıl? Türkiye'de ilk yayın, daha doğrusu yayın teşebbüsü diyelim, 19 Mart 1923 yılında denenmiş. Fransızların hediye ettiği bir telsiz aracılığıyla. Onda çok başarılı olunamamış. 6 Mayıs 27'de Sirkeci'deki büyük postane binasının bodrum katında bir radyo istasyonu kurulmuş. Henüz kimsede radyo aracı olmadığı için postane binası kapısının üzerine yerleştirilen hoparlör yardımıyla her akşam yayın yapılmaya başlanmış. Çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. İstanbul Radyosu'nun ilk naklen yayını 3 Şubat 1932'de Atatürk'ün emri ve isteğiyle Ayasofya Camii'nde Kadir Gecesi okunan Türkçe ezanla başlamış ve mevlidle devam etmiştir. O dönem tabi radyoya karşı ciddi bir tepki de var. Hayrettin Bey, bu işleri yürüten kişi, bu tepkilerden dolayı Atatürk'e ulaşmak ister ve neticede Mustafa Kemal'e bu konuyu açmak ister. Mustafa Kemal, getirsinler de dinleyelim o vakit der. Hayrettin Bey bütün teçhizatı orman çiftliğine götürür. İstasyon ararken bir Rus radyosu çıkar karşısına. Mustafa Kemal bir müddet dinledikten sonra birden ayağa kalkarak, "Efendiler, bakınız, Ruslar şu anda propaganda yapmaktalar. Bu radyo bize ziyadesiyle gereklidir" deyip radyonun hemen kurulmasını emretmiştir. Evet, Türk sinema tarihi 14 Kasım 1914 yılında Fuat Uskunay'ın Ayestefanos Rus abidesinin yıkılışını anlatan 150 metrelik bir filmle başlar. Yani Türk sineması dediğimizde 14 Kasım 1914 tarihi önemlidir. Ama çağdaş Türk sineması dediğinizde işte yine karşınıza Atatürk çıkar. Ve Atatürk Muhsin Ertuğrul'u yanına çağırır. Muhsin Ertuğrul'a emir verir, talimat verir. Der ki, çağdaş Türk sineması senin artık en önemli görevin. Muhsin Ertuğrul tiyatrocudur ama aynı zamanda çağdaş Türk sinemasının önemli kurucularındandır. Muhsin Ertuğrul'un 1923'te Halide Edip Adıvar'ın aynı adı taşıyan romanından uyarladığı Ateşten Gömlek filmi, Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk film olarak sinema tarihine geçmiştir. Atatürk, Muhsin Ertuğrul'la ilgili ilginç bir anısını, Atatürk'ün ilginç bir anısını da burada anlatmak isterim. 1927'de Muhsin Ertuğrul tiyatroyu başlatmak ister, bir oyun sahnelemek ister. Atatürk davet edilmiştir. Atatürk geç gelir, 4 dakika. 4 dakika salona geç gelir. Ama Muhsin Ertuğrul 4 dakika öncesinde Atatürk'ün geleceğini bilmesine rağmen tiyatroyu başlatmıştır. Herkes bekler ki büyük komutan, büyük önder çok kızacak. Hayır. Orada çok önemli bir söz vardır. Atatürk bile olsan perde seni beklemez. Atatürk sanata, gerçi Sayın Hocam anlatacak ama, sanata çok büyük önem vermiştir ve bunun karşılığını da görmüştür. Muhsin Ertuğrul'a arada teşekkür etmiştir bu tavrından dolayı. Evet, dünya basınında da Atatürk çok anılmıştır ama süremin çok olmadığını bildiğim için o kısma yer vermeyeceğim. Zaten hepimiz Atatürk'ün ölümünden sonra da Sürekli hatırlanan bir insan olduğunu basından takip ediyoruz, görüyoruz. Bütün dünya basınında yer tuttuğunu biliyoruz. Rahmetle anıyoruz büyük önderi. Atatürk'ün sözlerinden, Atatürk'ün bize çizmiş olduğu yoldan devam edeceğimizi hepinizin huzurunda tekrar tekrar söz vererek arkadaşlarımıza sözü iletiyorum. Hocam, çok teşekkür ederim. Yani bu önemsiz olduğu için söylemiyorum ama genelde Atatürk'ü anlamayla ilgili bu tür panellerde, sempozyumlarda elbette üzerinde durmamız gerekiyor. Onun devlet adamlığı, askerliği, siyasi yönü, sanat, fikri yönü üzerinde hep durulur. Nedendir bilmem, gazeteciliği söz konusu olunca gazetecilik mesleğini dünya tarihine, dünya düşünce tarihine mal olmuş ulu öndere yakıştıramadığımız için midir nedir? Bunları pek işlemiyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Bununla ilgili bir yazıyı Milli Kütüphane müdürümüz vardı, Müjgan Cumhur. Ondan okumuştum. 1831'de bizim basın tarihimiz başlar. Takvim-i Vakayı diye bugün resmi gazeteye dönüşmüştür. 1860'lı yıllarda da sivil gazeteler çıkar. Atatürk bunu çok iyi biliyordu. Halka ulaşmanın, Türk aydınlanmasının, modernleşmesinin özellikle entelektüel kesime aktarımında o günkü basın ve yayının önemini biliyordu. Size şunu söyleyeyim. O gün bu tür gazeteler veya dergiler basıldığı zaman milyon basılmıyordu. 2000, 3000, hatta basın ve yayının en güçlü olduğu ikinci Meşrutiyet döneminde bile Sırat-ı Mustakim, Sebil-i Reşat, Tanin ve benzeri gazeteler vardır. Tirajları en fazla 4 ya da 5 bindir. Biraz önce hocamın bahsetmiş olduğu ilk gazetecilik deneyimi olan Minber'i çıkartmaları, fikirlerini orada yazmaları, alttan alta dağıtıyorlar biliyorsunuz çeşitli olaylardan dolayı. Çok çok önemli ama geri gelmişken şunu söyleyeyim. Atatürk bu gazeteciliğin yanında o gün halka ulaşmanın bütün araçlarını kullanmıştır. Yani bugün mesela Balıkesir'deki camide hutbe okudu derler. O mudur değil midir bilmiyorum. Ama o gün halkın gidip beraber olduğu yer cuma namazıdır. Halka ulaşmanın en kolay yolu orasıdır. İnsanlar o gün cuma namazı öncesinde veya sonrasında birbirlerinin hallerinden, toplumsal ahvaldan haberdar oluyorlar. Ulu Önder, modern Türkiye'yi kurarken, İstiklal Savaşı'nı verirken halka bunları anlatabilmek için her aracı vesaire kullanmaktan çekinmemiştir. Bir lideri lider yapan, onun fikirleri kadar o fikirlerin altındaki duygularıdır. Aslında insanın zihinsel, kognitif dünyasına yön veren onun altındaki duygulardır. Dolayısıyla fikirlerini anlayabilmek için büyük bir liderin, fikir adamının onun estetik dünyasını ve sanat dünyasını da iyi kavramak gerekir. Sözü üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Çağatay Akengin'e Atatürk'ün Sanat Anlayışı adlı konuşmasını yapmak için veriyorum. Hocam, buyurun. Sayın Büyükelçim, Sayın Rektörüm, Rektör Vekilim, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere büyük önderlerin kişilik özelliklerinden biri de çok yönlü olmalarıdır. Bu açıdan baktığımızda Atatürk'ün zaferler kazanan kumandanlığı, yurdu işgalcilerden kurtarıp Cumhuriyeti kurması, yeni bir devletin ekonomi ve kültürel temellerin oluşturmasının yanında sanat ve sanatçıya bakış açısı da büyük önem arz eden bir kişilik özelliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu özellikler elbette durup dururken olmaz. Bazı birikimler sonucu ortaya çıkar. Atatürk'ün sevdiği, bazen de söylediği şarkı ve türkülere baktığımızda duyarlı bir ruh yapısına sahip olduğu açıkça görülür. Onun fikir dünyasını etkileyen şahsiyetler arasında Namık Kemal, Tevfik Fikret, Ziya Gökalp gibi şairlerin de bulunması, kişiliğinin yoğrulmasında sanatın önemli bir payı olduğunun da işaretlerindendir. Fikriye Hanım'ın piyanosu eşliğinde katıldığı şarkılara baktığımızda ince bir duygu dünyasına sahip olduğu da anlaşılır. Canana Rakibi Handan Edersin gibi eserler Türk kültürünün derinliklerinden süzülüp gelen üstün nitelikli ürünlerdir, eserlerdir. Tabii Atatürk'ün, atamızın sevdiği pek çok şarkılar var. Hatta Yanık Ömer türküsünü çok sevdiği ve oradaki Yanık Ömer'i kendisiyle özdeşleştirdiği rivayet edilir. Aslında bu dinlediği eserler kendi hayatını etkileyen sahnelerin bir yansıması olarak da değerlendirilebilir, böyle de düşünülebilir. Bir de şair Fuzuli'nin şu dizesini zaman zaman dillendirdiği olurmuş. Canı canan istemiş vermemek olmaz. Ardından şunu da eklediği belirtilir. Benim cananım vatandır. İnsanların hoşlandığı sanat eserlerinde onların duygu dünyasının ipuçları vardır. Atatürk'ün sadece seçtiği eserlere bakarak onun yüksek bir estetik anlayışa sahip olduğu rahatlıkla söylenebilir. Böyle bir sanat anlayışa sahip liderin milletimize bu konuda da hedef göstermesi doğal bir durum olarak düşünülmelidir. Kurucusu olduğu Cumhuriyet'in büyük önem verdiği 10. yıl kutlamalarında söylemiş olduğu 10. yıl nutku bir hitabet anıtıdır. Bu nutkunda Türk milletine gösterdiği hedeflerden biri de güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Bir konuşmasında da siyasilere şöyle seslenir. Efendiler, milletvekili, bakan, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Ama sanatkar olamazsınız. Sanatkarlar ışığı alanlarında ilk hissedenlerdir. Döneminde kurulan önemli eğitim kurumlarından biri olan Gazi Eğitim Enstitüsü'nde müzik ve resim bölümleri kurulmuş. Bu dönemde sanatçılar Avrupa'ya gönderilmiş ve Anadolu insanının hayatında karelerin sanat aracılığıyla yansıtılması istenmiştir. Atatürk'e göre sanat olmayan milletler yeryüzünde itibar sahibi olamazlar. Şu özlü ifadesiyle de bu gerçeği güçlü bir vurgu yapmıştır. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Cumhur Hocam'ın biraz önce verdiği örneğin ters bir örnek vereceğim ben de bunlar da yaşanmış bu dönemde. Cumhurbaşkanı olarak katılacağı tiyatro temsilcilerinin başlama saatine yetişemediği bir durumda temsilin geç başlatıldığını öğrenince bunu doğru bulmadığını belirterek ilgilileri uyardığı da olmuştur. Bu tavrıyla sanat olayına protokol için müdahale edilmemesi gerektiğini anlatmış oluyordu bizlere atamız. 1932 yılında kurulan Halk Evleri vasıtasıyla güzel sanatların Anadolu'ya yayılması sağlanmış, 1923'ten 60'lara kadar olan sürede 80 kadar özel tiyatronun kurulduğu bilinmektedir. Atatürk zamanında altyapısı oluşturulan devlet tiyatrosu, devlet opera ve balesi 1948'de kanunla kurulmuştur. Çankaya Köşkü'ndeki sohbetlerde Safiye Ayla, Münir Nurettin Selçuk gibi müzisyenleri, Yahya Kemal ve Behçet Kemal gibi şairleri ağırlayarak sanatçı itibarına katkılar sağlamış olduğu da bilinen bir duruştur. Şunu da ifade etmek gerekir ki Osmanlı'nın son yüzyılında başlatılan kültür ve sanat hamleleri Atatürk'le birlikte kurumsal yapıya kavuşturulmuş, yaygınlık kazandırılmış, kalıcı statülere dönüştürülmüştür. Atamızın güçlü bir edebiyat ve tarih bilgisi olduğu, yazmış olduğu şiirlerde de hissedilmektedir. Atamızın Hakikat Nerede şiirini Bülent Namal seslendirecek. Gafil, hangi üç asır, Hangi 10 asır? Tuna ezelden Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylememiş bunu. Kalkıyor örtüler, örtülen doğacak. Dinleyin sesini doğan tarihin. Aydınlıkta karanlık, karaltıda şafak. Yalan tarihi gömüp doğru tarihe gidin. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın Alplerinde Oğuz torunları. Doğudan çıkan biz, batıdan yine biz. Nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirine diş bileyen yığınlar, ey yığın yığın insan gafletleri. Yırtılsın gözlerdeki gafletten perde, dünya o zaman görecek. Hakikat nerede? Hakikat nerede? Bu vesileyle atamızı rahmetle, saygıyla anarak ruhu şad olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi büyük kitaplar yazabilirsiniz, büyük laflar da edebilirsiniz. Ama bunların gerçek olup olmadığını yaşayışınızla ortaya koyduğunuz ürünler gösterirsiniz. Aslında sanat, medeniyet, fikirlerin ve düşüncelerin somutlaşmış halidir. Eğer bugün İstanbul'a gidip Sultanahmet'i görüyorsanız bir medeniyeti okursunuz. Çünkü o cami bir medeniyeti temsil eder. Dolayısıyla Atatürk'ün sanat anlayışını giyinişinden dinlediği müziğe, okuduğu kitaplara kadar görebilirsiniz. Biraz önce Ulu Önder'in kendisinin yazdığı şiirler ki herhalde çok bilmiyorum ama hecelesince yazılmış, aslında Çin'de minderi çok derin o rüyasını kurduğu medeniyet tasavvurunun Türkiye Cumhuriyeti'nin izlerini görebilmek mümkün. Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Vallahi bir Kırgız hocamızdan böyle merakla bekliyorum. Bana böyle bir konu verseler biraz zor kabul ederdim. Komutan, devlet ve fikir adamı olarak Atatürk, Roza Abdukulova hocamız bize anlatıyor. Hocam buyurun, söz sizin. Урматтуу элчи, коноктор, университетибиздин жетекчилери, кесиптештер жана студенттер. Мен бүгүн бул жерде Ататүрк тууралуу пикиримди сиздер менен бөлүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ататүрктү үч өңүттө, үч багытта өзгөчөлүктөрүн карагым келип жатат. Биринчи өзгөчөлүгү бул бир аскер адамы катары Ататүрк. Бул үч өзгөчөлүк бири экинчисине пайдубал болуп бере турган, тажрыйбалары мол болгон бир көрүнүш катары алсак болот. Ататүрктүн аскер адамы катары караган мезгилде анын аскердик тажрыйбаларынын пайдубалы алган билиминде жатат. Адамзаттын алган билими аябай зор экенин баарыбыз билебиз. Ал өз кезинде Монастыр шаарында, Македония аймагындагы шаар, ал убакта билесиздер, болжол менен 700 жылдай жашаган Осмон мамлекетине 3 материктен аймак карап турган. Монастыр шаарында аскердик билимди алган, артынан Стамбул шаарында аскер билимин алган, анын артынан Осмон мамлекетинде согуштарда, Палестинадагы согушта, Биринчи дүйнөлүк согушта эң чоң өзгөчө болгон фронт бул Чанаккале, кургакта жана флотто, деңиз флотунда болгон эң чоң жоготууларга алып келген фронтто өзгөчө орду болгон, аскердик жогорку чиндерге чейин көтөрүлгөн белгилүү аскер адамы катары карайбыз. Бул Осмон мамлекетинде ошол убактагы бир аскер адамы катары, анын ошону менен эле калбастан, 19-кылымдын аяк ченинде дүйнөлүк аренада оорукчан адам деп сыпатталган Осмон мамлекетинин чөгүп бараткан мезгилинде эң чоң жасаган иш чарасы бул улуттук боштондук кыймылы болгон. Улуттук боштондук кыймылында, элестетиңиздер, мамлекеттин казынасында эчтеке жок, ички фактор катары азчылыкты түзгөн калктардын серб сыяктуу, грек сыяктуу көтөрүштөрүнүн болушу, тышкы факторлор болсо биринин артынан экинчиси Осмон мамлекетинин аймактарын жогото баштаган алсыз мезгил болгон. Дал ушул мезгилде 1919-жылы 19-майда Самсунга чыгуу менен бүт аймактарды кыдыруу аркылуу, чогулуштарды, конференцияларды өткөрүү аркылуу элдеги патриоттук сезимди, мекенчил сезимди жашатууга аракет жасаган. Натыйжада эң чоң аймактарды ээлеп турган Осмон мамлекетинин акыркы калган аймагы күнүбүздөгү Түркия Жумуриятынын аймагынын сакталып калышында өзгөчө ролу болгон тарыхый инсан, аскер адам катары карайм. Ал эми экинчи маанилүү жагы болсо мамлекеттик ишмер катары. А дегенде эле, мамлекеттик ишмер дегенде эле көз алдыбызга элестете турган нерсе бул туңгуч президент болушу. Ошол учурдагы заманга бап келген республикалык түзүлүштөгү жаңы бир мамлекетти түптөө, бир эле түптөө менен калбастан, ал мамлекеттин андан ары кайсы жолго кетиш керек, кандай иштерди жасаш керек, саясий, административдик башкарууда, экономикалык жактан жана социалдык маданий сфераларда реформаларды жүргүзгөн. Натыйжада жаңы баскан баладай болгон Түркия Жумуриятынын анын андан ары жол алышында өзгөчө орду бар деп айтсак болот. Түптүү туңгуч президент катары эле эмес, ошол мамлекеттин андан ары жол алышында эң чоң ролу бар деп айтсак болот. Кийинки бөлүгүндө болсо, эгерде ушул убакка чейин бүгүнкү күндө Ататүрк түптөгөн мамлекеттин 100 жылдыгын эгерде азыркы учурда биз ушул жерде майрамдап отурган болсок, сөз жок, анын ээлеген орду чоң болуп эсептелет. Эмне үчүн? Ал бир эле түптөп, бекемдеп, бардык сферада бекемдөө менен эле калбастан, ошол эле учурда Түркия Республикасынын келечекте кандай кадам шилтеши керек, анын түбөлүгү кандай болгондо түз болот, бул тууралуу патриоттук мекенчил сезимдерди ойготкон ага тиешелүү төл сөздөр бар. Мисалы, түркмүн деген кандай бактылуу, же болбосо мекенде тынчтык болсо, дүйнөдө да тынчтык болот. Ушул сыяктуу сөздөрү өзгөчө орун ээлейт. Мындан сырткары жаштарга жасаган кайрылуусу өзгөчө орун ээлейт. Анткени деген жаштар өлбөс, өчпөс келечектин тынымсыз ээлери болуп эсептелет. Аларга жасаган кайрылуусунда курал жарак күчтүү болуш керек, экономика күчтүү болуш керек, саясий жак күчтүү болуш керек деген кайрылуу жок. Ал жерде маанилүү болгон нерсе мекенге болгон сүйүү күчтүү болуш керек. А мекенге болгон сүйүү качан күчтүү болот? Эгерде мамлекет сырткы душмандар менен же эң жаманы ички душмандар менен туш келип кала турган болсо, андай жагдайдан, абалдан чыгып кетүү үчүн сенин каныңда мекенге болгон сүйүү бар деген кайрылуусу өзгөчө орун ээлейт. Азыр биз ушул жерде баарыбыз бир арада отуруп, орток бир курулган университетте билим берүү сферасында иштеп келе жаткан болсок, сөз жок, Ататүрктүн да бул жерде ээлеген орду чоң. Чоң рахмат. Teşekkür ederim. Ne kadar anladım bilmiyorum ama kurduğunuz cümleler gerçekten panelden sonra üzerinde düşünmemiz gereken cümleler. Bazen çok konuşmak yerine sizin kullandığınız türden sade, düz cümlelerle büyük insanları, sade insanları anlatmak, bizden olan önderleri, liderleri anlatmak daha kolaymış gibi. Rektör hocam, 3 dakikalık bir korsan tebliğ sunayım, söz bitiriyorum. Cuma. Bana dediler ki, Recai Hoca, Atatürk'ün din anlayışını mı anlatacaksın? Yok, onu anlatmayacağım. Dünya tarihine damgasını vuran insanları pek çoğunu okuduğumu düşünüyorum. Atatürk'le ilgili de çok kitap okudum. Yani Çankaya'dan Şevket Aydemir'in tek adımına kadar, onun dışında gerçekten Atatürk adıyla yazılmış ve o kitaba o ismi verecek kadar da Atatürk'ü tanımış ve onu bir kitap haline getirmiş yazarları okudum. Ama bir şey gördüm. Biz niyeyse dünya tarihindeki büyük insanları iki yönüyle okuyoruz. Bir menkıbevi yönüyle, iki tarihsel yönüyle. Menkıbevi yönüyle okumak demek şu demektir. Aslında onu insan olmaktan çıkartıp, olgusal dünyadan, tarihsel gerçeklikten uzaklaştırıp, örnek alamayacağımız bir figür haline getirmek demektir. Tarihte vardır bu. Bakın, illa dini figürlerin olması, kişiliklerin olması gerekmiyor. Siyaset adamlarından, asker adamlarına kadar menkıbevi kişilikler oluştur. Menkıbevi kişilik şu demektir. Yani onlara halkın daha fazla yönelebilmesi herhalde insanların olağanüstü olaylar bahsederiz. Halbuki size şunu söyleyeyim, dini konularda belki bu olabilir ama millet konusuna geldiğimizde menkıbevi kişiliklerden daha çok fikirler önemlidir. Onun için dünya tarihine her yönüyle damgasını vurmuş insanları bence menkıbevi kişilikleriyle değil, tarihi kişilikleriyle okumak lazım. Atatürk'ü de böyle okumak lazım. Atatürk olayı diye Kerlin'in herhalde bir kitabını da okumuştum. Atatürk olayı diye bir olaydan bahseder. Ve çok şahane bahsediyor. Nutuk'la özdeşleştiriyor. Nutuk, Atatürk'ü anlayabileceğiniz en iyi eserdir. Aslında Atatürk'ün dünya sahnesine çıkışı Nutuk'un başladığı yerde başlar. 19 Mayıs 1919'da. Aslında sadece düşman işgali altında olan bir devleti üzerine yeni bir devlet kurmak için Anadolu'ya ayak basmanın ötesinde Atatürk'ün dünya sahnesine çıkışıdır bu tarih. Ve düşünebiliyor musunuz? 19 Mayıs 1919, 10 Kasım 1938. 20 yıl bile değil. 20 yılda bugün hala üzerinde konuştuğumuz, ebediyete kadar varlığını sürdüreceğimiz ve geleceğin gençlerde olduğunu bildiği için gençlere emanet ettiği cumhuriyetimizi konuşuyoruz. Onu nasıl ileri götürüyor? Atatürk'ün dolayısıyla insani yönü önemlidir. Oralara çalışmayalım demiyorum. Ama bence toplumsal yönü, o yön Nutuk ile başlar. Ve bu yönün iki tane düzeyi vardır. Birisi dışa açık olan düzeyi. O nedir? İşgal altına girmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarını, Türk milletinin vatanını emperyalistlerin işgalinden kurtarmaktır. Bunu kurtardığı gün şu sözünü söylemiştir. Yurtta sulh, cihanda sulh. Atatürk'ün emperyalistlerle, kapitalistlerle ne bir kini ne bir kavgası vardı. Onun mücadelesi istikbal mücadelesiydi. Özgürlük mücadelesiydi. Şimdi gelelim bu dışa yönük olan kısmı. İçe yönük olan kısmı nedir? Türkiye Cumhuriyeti'ni ve milletini muasır medeniyetler seviyesine, hatta onun ötesine götürmektir. Kurduğu eğitim sistemi, yaptığı inkılaplar, yazdığı kitaplar, söylediği laflar bunun içindir. Bize düşen devraldığımız bu cumhuriyeti onun gösterdiği istikamete doğru götürmektir. Hocalarım, son söyleyecekleriniz varsa alabiliriz. Tekrar vefatının 85. yılında Ulu Önder'i, şahsında aziz şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Paneli kapatıyorum, selamlarımla. Değerli konuklar, panelistlerimize teşekkür ve katılım belgelerini takdim edeceğiz. Teşekkür belgesini almak üzere Program Düzenleme Komitesi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mehmet Arif Özerbaş'ı davet ediyorum. Урматтуу конокторубуз, баяндамачыларга терең ыраазычылык билдирүү менен сөзсүз түрдө катышуу сертификаттарын дагы тапшырмакчыбыз. Arif hocamıza ve Recai hocamıza belgeleri vermek üzere rektörümüzün sahneye teşriflerini arz ediyorum. Албетте, жыйындын модератору профессор Режаи Доланга жана уюштуруу комитетинин төрагасы профессор Мехмет Ариф Өзөрбашка биздин ректорубуз профессор Алпаслан Жайлан катышуу сертификаттарын тапшырмакчы. Sezai hocamıza katılım belgesini vermek üzere Sayın Büyükelçimizin sahneye teşriflerini arz ediyorum. Профессор Мехмет Сезаи Түрк агайыбызга катышуу сертификатын тапшыруу үчүн Түркиянын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Саадык Дуан мырзаны чакырууга уруксат этиңиздер. Çağatay hocamıza katılım belgelerini takdim etmek için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bişkek temsilcimiz Sayın Mehmet Avulcu'yu davet ediyorum. Профессор Чаатай Акылдин агайыбызга Түндүк Кипр Түрк Республикасынын Кыргызстандагы өкүлү Мехмет Даулчу мырза катышуу сертификатын тапшырат. Roza hocamıza katılım belgesini takdim etmek üzere Kırgızistan Ahıska Türkleri Derneği Başkanımız Sayın Atamca Dursunov'u davet ediyorum. Жана ошондой эле доценттин милдетин аткаруучу Роза Абдыкулова эжебизге катышуу сертификатын Кыргызстандагы Ахыска түрктөрү коомунун төрагасы Атамша Дурсунов тапшырмакчы. Sayın Rektör Vekilim, siz de buyurunuz lütfen. Hep birlikte hatıra fotoğrafı çektireceğiz. Эстеликке сүрөткө түшүү үчүн биздин университетибиздин биринчи проректорун дагы жана ошондой эле проректорлорун чакырууга уруксат этиңиздер.